күндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштырып бүгүн программасы студияда мен тимур владислав саламатсыздарбы урматтуу көрүүчү каналга катталып видео менен бөлүшүп ой пикир калтырганды унутпаңыздар сиздердин пикир биз үчүн маанилүү алгач берүүбүздүн кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар муфтияттагы ызы чуу жапаровдун айланасындагы адамдардын абийирин ачты Айтылу миллиардер матраимовду 260 жүз сом айыпка жыгышты сот өкімі сот тармактарда шақабаға кабылды ташиевдин қапқанына дағы бір бандит түшті. укмк қадыр Досоновты ғармады. Қырғыстанда қызмат талаш менен қызмат талашменен талаш менен күн бата турган болду эми баары бүткөнсүп муфтиятка көз артқан күчтөр арасында ойым болып жатқаны ачыктала баштады Аға кыргыз бийлиги кичинесинен чоңына чейін аралашқан экен кызыгы президенттер сыяктуу эле соо кеткен муфтиидағы дагы екен. экен кызык мамлекет болдық. Қырғыстан менен түштүк кореяда президент болу коркунучтуу болғандай, Қырғыстанда муфти болуыдағы өте қоып туы болып қалды. Ақаев, бакиев қуылып атамбаев қамалып, жээнбековду эл мажбурлап кетіргендей, Қырғыстандың 30 жылдық тарықында бир дағы муфти соо кеткен эмес Бірінші муфти кимсанбай абжы Абдрахмановты легитимсіз муфти деп қызматтан кетиришкен екінші муфтий абдусатар мажитов уламалар кеңешинин чечими ак үйдөгү таасирдүү аткаминерлердин киришүүсү менен қызматтан четтетилген үчінші кимсандай ажы жумановты муфтияттын ұстауын бұзды деп қызматтан алышкан 2002 жылы 2010 жылға онунчу муфти болом деп муратаалы ажы жумановтың криминалдар ири өлчөмдөгү ақчаталап талап ұр ур алып қаза болгон эки миң онунчу жылы революциядан кийин муфтияттын ишине криминал аралашып ар кандай күчтөр өзүнүн адамын муфтий кылууга аракет жасап бир эки айда бир канча муфтий алмашкан абдышүкүр ажы нарматов алты күн муфтий болуп белгисиз жагдайда кызматтан баш тартса анын ордуна келген сүйүн ажы кулуев барымтага алынып өлтүрүп салабыз дегенде кызматтан кеткен анын ордуна муфтий боло калган руслан ажы жумагуловду кызмат абалынан аша чапты мусулман коомчулугун авторитети жетишсиз деп кетиришкен бири Бі бирин укпай ар топтор келіп басып алып олам олам төңкөрүш жасап жатқанда муфтий болып білімді, авторитетті чубағажы ажы жалилов келіп анан тынчыган бирок чубак ажы жаққан жаккан жок ага ажылыкты уюштурууда салыктан качты деп иш козгоп аны кеткенге мажбур кылган бирок аалымдар кеңеши бийликтин айткан адамын эмес өздөрү рахматулла эгембердиевди шайлап бийлик ага дагы иш козгоп экинчи аялы менен жаткан видеосун чыгарып аны да кетирген кийин казакстанда кармалып камалып да чыккан скандальная запись пробыла в сети всего сутки исчезла так же таинственно как и появилась Гейін Қазақстанда қармалып, қамалып та чыққан. Гейінкі муфти максат ажи токтомушовту атамбаев жээнбековдор алып келген бейлік алмашқандан кейін ошол эле тағдыр максат Ажи башына келді. Муфтейлік үчін тымызын күреш жүріп ақыры қамалды. Мақсат максат токтомушов үчүнчү жолу муфтийликке қой орын білдірген. аалымдар кеңеши мақсат ажының тұшында түзілген. шайлоо болсо мақсат токтомушов ұтып кетмек ошондуктан бийлик аны камоо жолыменен менен шайлоодон четтетти дешет митингке шыққандар. 10 жыл садыр жапаровдун адвокаты болгон курч пикири бар орыс қиял, айтқанынан қайтпаған өжөр ачуусу чукул Акин Тоқталиев болгонын болгондой айтып баарынын абийирин ачып салды бул максат мен жана айткандай эки саясий чоң түп бар бирөө талаш муфтияты талашып атты тиги эменики арзыбек бурканов менен искендер өзүнүн муфтийин коебуз ажылыкты өткөрөбүз деп экинчи группа камчыбек ташиевдики болчу инисин медербек карабековду коебуз деп ал карабеков милиция болуп иштеп жүргөн экстремист деп элди камап жүргөн мусулмандарды анан ошо туура иш алып барып алмак ай байке дейт сизди динсиз мыйзам салып қойды давай біз пикет митинг уюштуралы садыр жапаровго айталы деди мен айттым митинг пикеттин жоқ жок уюштурбагыла ештекенің керегі жоқ. эмгегимди ал баалаган жоқ құдай таал алла таала мени бағаласын дедім мен алла тааланын эле мээримин күтөм дедім мен бұл инсандын бұлар инсан унутчаак дейт бұл унутуп қалды ал андан жакшылык күтпөй мен алла тааладан эле күтейін дедім максат ажы токтомушевду қамаққа алу, момун мұсылмандардың қыжырын келтірді. ошондуктан алыста операция болып жатқан қамчыбек ташиев да тынч жата албастан ойым білдірді. Алғач өзүнүн регион телеканалының директор аркылуу камчыбек ташиев болгондо максат ажы камалмак эмес деп айттырды болып қалды жетишсиз болуп калды дедиби түштөн операция столунда жатқан камчыбек ташиев өзі чыгып мен адамыңар алды деп стрелканы башка жаққа бурду Акин Токталиевтің ордуна келген адам менен эч качан көрүшкөн да сүйлөшкөн да токталиев мені қойдырды деп ойлоп жата окшойт мен тескерсінше токталиев менен токтомышев қалсын деп жүрөм Біліп билбей сүйлөй бересиңер да аға өздерінің кишилери ушундай мамле қылып жатат менин эч қандай тиешем жоқ. дин иштери мамлекеттік комиссияға жаш милиция баланы алып бару тура емес дешет Ең коррупцияға батқан милиция гкмбда іштеген адамдың дин комиссиясын башқаруысу дин тармағын атайын қызмат толық көзөмөлгө алды дегенде білдірет. ал эми ири ақча айланған муфтияттағы интригалар ар бейлік келген сайын өз муфтийин алып келу Қырғыстанда гөніміш адатқа айланғандай. Бұл жолы президент садыр жапаровдун айланасындағы арзыбек бурханов сияқты адамдар аралашып жатат бишкектин биринчи май райондук сотунда бүгүн 11 февралда мамлекеттик бажы кызматынын башчысынын мурдагы орун басары райымбек матраимовдун коррупцияга байланыштуу иши боюнча сот отуруму өтүп жатат матраимов сотто көрсөтмө берип жатып күнөөнү мойнуна аларын айтты айыпталуучу тергөө менен кызматташууга макул болгондуктан териштирүү жүргүзүлбөстөн дароо жарыш сөз башталаары айтылды прокуратуранын өкүлү матраимов мамлекетке келтирилген зыяндын оордун толугу бойдон толтураарын ага 260 жүз сом өлчөмүндө айып төлөтүү түрүндө жаза чегер чегерүүнү өтінді. айрым жарандар миллиондорду уурдаган матраимов эркиндикте ал эми саясий оюндардын курмандыгы болгон максат ажынын абакта отурушуна араза улуттук коопсуздук мамлекеттік комитети жалал абад шаардык көрктөндүрүү муниципалдық муниципалдык мордағы директоры директору Бакировты қармады. бакиров мамлекетке ири өлчөмдө зыян келтірген деп шектелүүдө атайын кызматтын маалыматына алайық бакиров жетектеген ішқана 2020 жылдың жыйырманчы жылдын март айында сатып тендер жариялаған тендердик комиссия егінде ең төмін бағаменен менен жеке компанияны тандаған бірақ сатып үші тарап менен алдын ала көрсетілген көчөттөрдүн ордына сортунун ордуна бир даанасы сом тұрған көчөт жеткерілген. Мамлекеттік бюджетке 612.800 жүз сом зыян келтірілген деп билдирет укмкнын маалыматында териштирүү учурунда бакиров күнөөнү толугу менен моюндап келтирилген зыянды төлөп берген ал эми 10 февралда жалал абад соту аны үй камагына чыгарган төлөмбек бакиров депутат жана мекеним кыргызстан партиясынын лидери мирлан бакировдун бир тууганы улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин жеңго кайманааты бар қадыр досоновдун сары изине чөп салып келишип акыры капканга түшүрүштү криминалга болгон чабуул ташиевдин укмкнын төрагасы болып шайлангандан бери уланып жатат досонов ош шаарынан қармалып, бишкекке алынып келинди жана атайын кызматтын убактылуу қамақ жайына киргизилди буга чейин досоновдун адвокаты назгүл сүйүнбаева ал укмкнын оштогу башкармалыгына өзү барганын facebook баракчасына жазган УКМК 2020 жылдың 30-шы ноябрында Досоновқа ізді жарияланғанын қабарлаған. Ал Ичкіштер Министерлігінің ойушқан қылмыштуылыққа қаршы күріш бойынша башқармалығының оштығы бөлімінің башчысы полковник Толқынбек Шоноевті өлтіруігі бұйруқ берген деген негізді 2015 жылдың 6 февралында қармалған. Башқы прокурор Құрманқол зулушов ұлыттық коопсуздук бойынша Мамлекеттік комитеттің экс орозбек опунбаев менен мурдагы министері Қашқар министри кашкар қайсы жақта жүргені анықталғанын білдірді. Бұл бул тууралуу зулушов журналисттерге майек беріп жатып айтты ал ошол эле уақта издөөдө жүргөндөр қайсы жақта екенін тақтаған жоқ. баш прокурор бул боюнча тиешелүү иш аракеттер жүрүп жатканын белгилеп жакын арада кененирээк маалымат берилээрин маалымдады курманкул зулушов мурдараак атайын басма сөз жыйынында сүйлөп жатып башаламандык учурунда кызмат ордун таштап кеткени үчүн жунушалиев менен опонбаевдин жоругуна юридикалык баа берилээрин айткан Башқаланың калаанын мурунку нариман түлеевдин бұға чейинки соттук иштери объективді каралса ал анда толук акталат Бұл тууралуу экс премьер министр феликс кулов әлгезіт маалымат сайтына интервью беріп жатып билдирген түлеевдин ішінде сот тарабынан процессуалдык бұзуылардағы болгон деп айталбай. албайм ал ошол кезде депутат болчу ал эми депутат қол тийбестикке ээ аны қармап қамаққа алу жоғырқу кеңеш тарабынан макулдук берілмек. андай болған жоқ, демек бұл мұйзамға дал келбеген нәрсе. Есімде, біз депутаттар менен анын ұсы бойынша, башқы прокуратураға барганыбызда аға қозғолған ишти бербей қойышқан. керек болсо алардан негіздағы жоқ жоқ болчу эптеп аны кармаш керек болчу деп эсептейм эгер объективді қаралса ал акталат дейт экс премьер министр бакен кыдыкеева атындағы кыргыз мамлекеттік жаш көрүүчүлөр театрында журналист улан эгизбаевдин туылған күнүнө арналған уландын иши Улана татту иш болу өтті. өттү кетсек 2019 жылы 25 январда улан эгизбаев атындағы жаштардын қоомдық бірікмесе түзілген – бүгүнкү иш чара аталган бирикме тарабынан уюштурулган иш чарага экс президент роза отунбаева баштаган бир катар өкүлдөр маданият маалымат жана спорт жана жаштар саясаты министрлигинин өкүлү ошондой эле улан эгизбаевдин кесиптештери үй бүлөсү катышты иш чаранын жүрүшүндө бирикменин мүчөлөрү уюшулгандан берки жасаган иштери боюнча маалымат берип улан эгизбаевге арналган ырларын окуп маркум журналистке арналган чындык деп жанган өмүр аталышындагы кыска метраждуу тасма көрсөтүлдү эске салсак журналист улан эгизбаев эки миң он сегизинчи жылы жыйырма экинчи июлда чолпон атада сууга чөгүп каза болгон көзү тирүү болгондо эртең он экинчи февралда отуз бир жашка толмок баткен районунун Ақсай сай айыл өкмөтүнүн тургундары облус жетекчилигине чек ара маселеси боюнча маалым болгондой алар Ақсай сай айыл өкмөтүндөгү капчыгай айылынын күн чыгыш тарабындагы жайыт жерди тажик чегарачылары қайтаруға алғанына алганына ал жерді бұға чейін кыргыз жарандары пайдаланып кыргыз чегарачылары тарабынан кайтарылып келген топтолгон адамдар бұл жерді кайтарууну же болбосо ак сай айылынын бакай аймагынан кожогар аймагына чейинки тажик жарандары мыйзамсыз өздөштүргөн кыргыздын жерине биздин чегара қызматкерлері даға дагы тажик жарандарынын чек коюшу керектигин айтышты болбосо делимитация жана демаркация иштери аяктаганча убактылуу мурдагы калыбында пайдаланып турууну сунушташты билим берүү жана илим министрлиги жаңы муунга татыктуу тарбия аттуу тегерек стол өткөрдү иш чаранын максаты жаңы муунга татыктуу тарбия берүүнүн багыттарын милдеттерин мазмунун ыкмаларын формаларын жана педагогикалык шарттарын талдоо болду тегерек столдо кыргыз республикасынын билим берүү жана илим министрлиги коомчулукту кыргыз республикасында 2021-2030 жылдарда мектеп окуучуларын жана жаштарды тарбиялоо концепциясынын жана концепцияны ишке ашыру иш чараларынын долбоорлору менен тааныштырды иш чарага билим берүү жана илим министри министрликтин профессионалдык техникалык билим берүүнүн мамлекеттик агенттигинин жооптуу кызматкерлери кыргыз билим берүү республикалық педагогикалық педагогикалык квалификациясын жогорулатуу жана кайра даярдоо институтунун республикалық мектептен сырткары қошымча билим берүү уюмдарынын билим берүүнү башкаруу органдарынын жетекчилери илимий педагогикалык педагог кадрларды даярдоочу жогорку оқу жайлардын ошондой эле массалык маалымат каражаттарынын жана эл аралык донорлордун өкүлдөрү мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү Гейін кийинки амандаш қанча, сақ саламатта тұрыңыздар.